Баткенде жол кырсыгынан 8 адамдын өмүрү кыйылды. Кырсык 22 ноябрдын кечинде Ош Разаков автожолунун 212 чакырымында болгонун Азаттыкка облустук жол коопсуздугун камсыз кылуу башкармалыгынан билдиришти. Баткен тараптан бараткан Opel Vectra жеңил автоунаасы ичинде 5 чоң адам, 2 жашөспүрүм болгон. Карама-каршы тилектен келаткан Ош багытынан Баткенди багытка өзү келаткан Mercedes-Benz Sprinter Пасарский 7 мест алып, фургон автоунаасы болгон Mercedes-Benz Sprinter. Анын ичинде айдоочусу менен жана жүргүнчүсү болгон. Окуя болгон жерде 5 адам окуя болгон жерден каза болгон. 3 адамды денесинен жаракат алган боюнча биз Баткен шаардык ооруканасына жөнөттүк. Милиция окуянын чоо жайын териштирүүдө айрым маалыматтарга караганда каза болгондордун 5-өө бир үй бүлөнүн мүчөлөрү. 3 күн мурда Бишкек-Ош жолунун Кара-Көл шаарындагы бөлүгүндө жол кырсыгынан 6 адам каза болгон. Быйылкы жылдын 8 айында Кыргызстанда жол кырсыгынан 379 адамдын өмүрү кыйылды. Кыргызстан жол кырсыгынан каза тапкан адамдардын саны боюнча дүйнөдө алдыңкы ордундардын бирин ээлейт.